Садыр Жапаров өлкөнүн эгемендүүлүгүнөн тартып Кыргызстандын бардык президенттери менен жолугушканын билдирди. Президенттин басма сөз катчысы Эрбол Султанбаев маалымдагандай, жолугушу бейтарап аймакта өттү. Жолугушуга Аскар Акаев, Курманбек Бакиев, Роза Отунбаева, Алмазбек Атамбаев жана Сооронбай Жээнбеков катышты. Ал өз кызматында глобалдашуу доорунда ички туруктуулукка жана улуттук биримдикке умтулган өлкөлөр гана өнүгүп, күчтүү мамлекет болуп жатканын белгиледи. Өлкө башчы Facebook баракчасына көкүрөктө эзген кыял ишке ашканын жана бул жолугушууну эл жердин түбөлүк ынтымагы үчүн уюштурганын айтты. Көдөңгө тынчтык бербеген асыл ойду акыры ишке ашырууга бел байлап, соңку тарыхыбызда журт башына келген президенттердин башын бириктирип, бир ортого чогултум. Кыргыз наркын жасап, алдыларына аш тарттым. Албетте, биринин артынан бири келген мурдакы өлкө башчылары ачуу кептерди айтышты, көкүрөгүндө жүргөн тарынычтарын төгүштү, кетерген кемчиликтердин мойнуна алышты. Эң башкысы алар бири-бирин кечире билишти. Менин да көздөгөн максатым ушул эле. Ой кыялым ошол ар бир президенттин аркасында турган тарапташтарды. Жалпы жети дубан калкыбыз бир багытка баш коюп, саясатты таштап бирдем күч менен улуттун өнүгүүсү, экономикасы деп ой жүгүртүү эле. Ова, жалпы элибиздин көзү менен караганда алардын ар биринин жүргүзгөн саясатында алешемдиктер кетип, арты кайгылуу окуялар менен коштолуп кан төгүүлөр да болуп кетти. Акаев учурундагы Аксы окуясы, Бакиевтин учурундагы апрель окуясы, убактылуу өкмөт учурундагы июнь каргашасы, Жээнбеков учурундагы октябрь окуясы, андагы үмүт аттуу жайнап турган жапжаш жигиттин каза болгондугу тилекке каршы кыргыз тарыхында кара тамгалар менен жазылып калды. Ошентип канчалаган кырчындай болгон кыргыз жаштарынан, уулдарыбыздан айрылдык. Алардын жакындары менен туугандарынын нааразычылыгын сезип турам. Урматтуу мекендештер, кадырлуу калайык журт. Ата бабалар наркына да карасак, атаңды өлтүргөнгө эниңди алып бер дейт. Мусулманчылык жолуна да карасак, кечире билүү жана кечиримдүү болуу салт экенин көрөбүз. Кечиримдүү бололу, сабыр күтүп алга сапарыбызды улайлы. Эгемендигибизди жана көз карандысыздыгыбызды бекемдейли. Өнүгүүгө бардык мүмкүнчүлүгү болгон Кыргызстаныбызды өнүктүрөлү десек, өткөн кеткен кектерди, нарази кептерди, тарыныч кусаматтарды баарын сууга салалы. Ар бир кыргызстандык бириккиле, бир жакадан баш, бир жеңден кол чыгарып алдыга карай бет алалы. 5-10 жылдык жеке кызыкчылыгыбызды ойлобостон Кыргызстандын түбөлүк кызыкчылыгын ойлойлу. Мага чейинки журт башчыларынын ар бирине карата эч кандай жеке кызыкчылыгымда, жеке кусаматымда жок, милдеттүү да эмесмин. Муну да баса белгилеп айтып коюм керек, дейт Садыр Жапаров.